Ассаламу алейкум, урматтуу көрүүчүлөр. Кандайсыздар, амансыздарбы? Биз бүгүн Ош шаарында, Жапалак унааларындабыз. Бүгүнкү чыгарылышыбызда бизде 5-6 бөлүктөн турат. Ошондуктан ар бир бөлүктү көрүш үчүн биздин каналдын баракчасына кирип көрсөңүздөр болот. Мен сиздер менен болом, менин атым Алтынбек. Биздин каналга лайк басып, комментарий калтырсаңыздар өтө чоң түрткү болот. Биздин каналдын өнүгүшүнө көп жардам берген болосуздар. Ошондуктан лайктан басып коюңуздар. Андан сырткары комментарийге кандай машина көргүңүздөр келсе, же алам десеңиздер, же кызыксаңыздар, ошол машинаны жазып койсоңуздар, мен көрүп ошол машинаны тартканы аракет кылам. Андай эмесе баштадык. Биз менен бирге болуңуздар. Mercedes E-класс чыгарылган жылы 1993, объёму 2.8. Коробка механика. Бензин экен. Айтылыш басы 220 000 сом дейт. Так, ички салонун көрсөтүп коёюн. Так, ички салону. Пробеги 274 000. Mercedes E-класс чыгарылган жылы 1990, объёму 2.3, коробка механика. Айтылыш басы 170 000 сом. Так, ички салонун көрсөтүп коёюн. Ички салону. Пробеги 284 000. Mercedes E-класс чыгарылган жылы 1993, объёму 3.2, коробка автомат. Баасы 300 000 сом, кеми бар дейт. Ички салонун көрсөтүп коёюн. Ички салону. Пробеги 291 000 экен. Коробка автомат. Mercedes E-класс чыгарылган жылы 1994, объёму 3.2, коробка автомат. Телефон номерлери. Ички салонун көрсөтүп коёюн. Канча дедиңер? 260 000 сом дейт. Коробка автомат, пробеги 339 000. Mercedes чыгарылган жылы 1990, объёму 2.3, коробка автомат экен. Айтылыш баасы 220 000 сом. Ички салонун көрүңүздөр. Пробеги 401 000. Алмашы деле жолдору бар экен. Кандай жолдор? Силерге кошуп бериш керекпи? Жок, кошуп болсо дагы. Эки жагына тең бар экен. Доплата кылса деле болот экен, же булар деле доплата кылып туруп алса болот экен. Телефон номерлерди айтып койсоңор. 777 09 60 04. Кайрылсаңыздар болот. Алмашуу жолдору бар. Булар кошуп берсеңер кошуп берет, үстүнө кошом десеңиз кошсоңуздар болот экен. Mercedes E-класс чыгарылган жылы 1993, объёму 3.2, коробка механика. Телефон номерлери.
кечки салону. Аллах разы болсын. Пробеги 308 000. Қанша дедіңіз аға? 300 000. 300 000 кем бар деді. Мерседес Е класс, чыгарылган жылы 1990, объемы 2-3, механика, бензин. Айтылыш басы 200 000 сом дейт. Телефон номерлери. Ички салонун көрсөтүп коюн. Ички салону. Пробеги 109 000 кен. Болду ка. Мерседес Е класс, чыгарылган жылы 1994, объемы 2.8, механика, бензин. Айтылыш басы 290 000 сом. Так, ички салону. Ички салону көрсөтүп коюн. Пробеги 302 000 кен. Мерседес Е класс, чыгарылган жылы 1992, объемы 2 экен. Механика. Айтылыш баасы 165 000 сом дейт. Мерседес Е класс, чыгарылган жылы 1994, объемы 2.2, коробка, механика. Айтылыш баасы 300 000 сом. Ички салонун көрүп коюңуздар. Пробеги 397 000. Мерседес Е класс, чыгарылган жылы 1992, объемы 3.2, механика, дизель экен. Телефон номерлери 706 87 01 05. Так, ички салонун көрсөтүп коюн. Ички салону. Пробеги 32 000. Канча дедиңиз ага? 220 000 сом дейт. Кеме бар экен. Дизель. Мерседес Е класс, чыгарылган жылы 1987, объемы 3, механика, дизель экен. Телефон номерлери. Айтылыш баасы 160 000 сом. Так, ички салону. Пробеги 232 000 кен. Мерседес Е класс, чыгарылган жылы 1994, объемы 2, коробка, механика, бензин экен. Айтылыш баасы 300 000 сом. Так, ички салону. Ички салондору таза. Пробеги 256 000. Урматтуу көрүүчүлөр, ушул менен Мерседеске чыгарылган көрсөтүүбүз аяктады. Биз менен бирге болуңуздар.
каналға канал қатталғанды ұмытпаңыздар, лайк басыңыздар, жаңа комментарий қалдырыңыздар. Көрішкенше.